саламатсыздарбы? Азыркы сабагыбыз компьютердин экранын бир канча экрандарга бөлүү боюнча болмокчу. Кээ бир учурда биз компьютерде 3-4 программа менен иштегенде компьютердин экранын 3-4 экранга бөлүп алсак болот. Мисалы, биз бир эле учурда Word, Excel, PowerPoint жана башка программа менен иштегенге туура келип калса, ошол ар бир программанын iş oblastını körüp duruğu için kompüterin ekranın oşunca ekranga bölü olsa bulur. Al için misalı Word tekstik redaktörünü açalım. Word'u açkanımızda bizde Word tekstik redaktörünün terezesi uşunday olu açılar. Biz bir ele uçurda uşu cerde Excel, PowerPoint cana başka programlarının iştegenge tura gelse bu экранды бөлүп алуу үчүн мыштын көрсөткүчүн Word'un заголовкасын алып барып, мыштын сол жак баскычын басып, кое бербестен экрандын сол тарабына алып барып туруп, мыштын көрсөткүчүн сол баскычын кое берсек, Word текстик редактор экрандын сол тарабына коюлуп калат. Биздин экран азыр 2 бөлүккө бөлүндү. Ал эми ушул эле учурда Excel менен иштегенге туура келсе, Excel'di ачабыз. Excel'di açkanımızda Excel'in terezesi tümünküdöy olup açılışı mümkün. Misalı, şunday olup çoğun bol açılışı mümkün. Biz bir ele uçurda Word'togu iş hareketlerdi körtürü üçün gayra bulcerdin Excel'in zagolofkasına mıştın körsötküçün alıp artırıp sol jak baskıçın basıp koyarbisten ekranın oğun tarafına orta çenine alıp artırıp мыштын сол жак баскычын кое берсек, биздин экран 2 бөлүккө бөлүнүп калды. Биз бир эле учурда Word жана Excel'деги бардык маалыматтарды көргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Ал эми үчүнчү дагы бир программа менен иштей турган болсок, мисалы PowerPoint менен иштей турган болсок, PowerPoint'ты ачабыз. PowerPoint'ты ачканыбызда, мисалы ушундай болуп ачылышы мүмкүн. Бул мурдагы ачылган эки терезени дагы көрүү үчүн мыштын көрсөткүчүн PowerPoint'ын заголовкасын алып барып, сол жак баскычын басып, кое бербестен экрандын сол тарабына алып барып, экрандын сол тарабына төмөн жагына алып барып кое берсек, биздин экран ушундай болуп калат. Бул жерде Word'ту кайра калыбына келтирүү үчүн, чоңойтуп алуу үчүн мыштын көрсөткүчүн Word'тун заголовкасын алып барып, сол жагын басып койсок, бизде ушундай болуп экраныбыз 3 бөлүккө бөлүнүп калат. Эми бул жерде дагы бир программа менен иштей турган болсок, анда экранды 4 бөлүккө бөлүп алсак болот. Мисалы, Google Chrome менен иштей турган болсок, Google Chrome'ды ачабыз. Мына Google Chrome ачылды, ушундай болуп ачылса, бул Google Chrome'нун заголовкасына мыштын көрсөткүчүн алып барып, сол жак баскычын бастырып, кое бербестен экрандын оң тарабына өйдө жака алып барып, мыштын сол жак баскычын кое берсек, бизде ушундай болуп калат. Бул жерде Excel'дин терезесин чоңойтуп алуу үчүн мыштын көрсөткүчүн Excel'дин заголовкасына алып барып, мыштын сол жак баскычын бир жолу басып койсок, бизде ушундай болуп экраныбыз 4 бөлүккө бөлүнүп калат. Бул жерде 4 программанын тең терезеси бизге көрүнүп турат. Бул жерден биз ар бир терезедеги иш аракеттерди көргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Ушундай кылып экранды бир канча экрандарга бөлүп алып иштесек, өзүбүзгө ыңгайлуу болот.